Ассаламу алейкум. Малинадан ооз тийиңиздер. Малина бышты буюрса. Канча жол тердиңиздер? Буяк териле элек аны. Баягы бактын арасына малина тигип коюп, анан көчөт чоңойгонго чейин малина жеп турсаңыздар болот. Туугандар, бүгүн гилас боюнча сүйлөшөбүз. Муну мен мартта уладымбы? Мартта уладым эле, а? Мартта болуш керек. Мартта валовой үчүнчү гиласка улаганмын. Экөө уланган экен бул жерде. Экөөнүн бирин алып таштайсызчы, экөө тең каттара берсин. Өзү негизи алып таштап туруп, мына чекедегилерди алып коюш керек да, мыналардычы. Азыр биринчи стволду чыгарып алыш керек. Мына бул баардыгы кетет, мына ушулардын баардыгы кетет. Жазда кийинки жылга. Мына жерден алып койсоңуз болот. Азыр мынаны тарбиялайлы, неме кылайлы. Так, кайчы барбы, жокпу? Азыр катып калыптыр да кичине. Кайчы бар. Кайчыны бериң эле. Бериш керек аны бар. Анда мына жерден сындырабыз анда. Так. Ошондо мыналар кетти. Мына тизеден ушул жерден болуш керек да. Мынаны кичине алып коебуз кийин. Болот. Мыныкы. Мына ушул баспаса. төртөө быйыл өсүш керек. Мыналарды буга чейин кайтарып туруш керек да, мотор тартып кетет. Мыналарды кайтарып туруш керек. Буларды страховка катары туруп тура берсин. Негизи мына өзү жарайт. Кийинки жылга бир эле ушул калат да. Азыр мына ствол, мына төртөө крона болуп калды да. Азыр дагы кичине жакшыраак баксаңыз, мыналар дагы мына жерге чейин өсөт. Анан бир чубуктуу бир сайып коюң бу жергечи. Көктөп тур го, эки жагы тең көктөп. Экөөнү тең тек коюп, аралаштырып, мынтип чорап коюш керек да. Мына жерге коюп туруп неме кылсаңыз болот. Анан эгерде мыналарды албай турган болсоңуз, кийин градусу жакын болуп калат да, бири бириге мындай болуп калат, жабышып калат. Монуку жаңы уланган гиласты сразу 2 жылдыгын бир кылдык. Стволу дагы чыкты, кронасын да чыгарып койдук. Бар, наракта бар. Каякта бар? О жакта улагансың да. Бул эки ствол тең көктөгөн окшойт го. Бул экөө тең көктөгөн окшойт, экөө тең көктөп тур. Эми мынаны да мынаны алып калат экенсиз да, же болбосо мынаны алып чыкса дагы болот экен. Мынаны түздөп алып туруп алып чыкса болот экен. Мынакей. Муну дагы мына жерден алып коесуз да. Кайдан? Так, мыналар кала берсин. Булар мына жерден эле алып коелу, мына жерден алып кое берели. Мынакей. Сразу форма кетет да, сразу форма кетет. Мындан жерден алып коелу. О, Кайчы жок да. Кайчы болсо. Эч нерсе болбойт, кийин кесип коебуз. Мынау өлгөн, а? Тынчыган. Оңоло албай атат экен да. Кесип койсоңуз, оңолуп кетиши мүмкүн. Мынау бичесин да сүрдү, оңолуп кетти бу. Бул оңолуптур, а. Мынау что-то не то, да? Мынау что-то не то. Эң катта сүрөдү. Местасы не то. Тамырыбы же өзүбү? Бир жери не то да. Да, неме кылып кете албай атат. Көңүл ачылбай атат экен да. Мурунку немеси бар эди го. Мурун ушул жерде турган гүласы. Булам ушул ушундай окшоп, местасы туруп деп айтат окшойт. Мына акам ушундай пухта киши да. Бул кишичи малинаны тигиптир дагы, астыга мынтип пленканы салып коюптур. Киргенде бутуң ылай болбойт экен, чөп чыкпайт экен. Чөптү дымдап турат да. Мына чөп чыгыптыр, бирок Дымдалып турат. астында экен да чөп. Мынакей. Өсө албайт да. Чөп өсө албайт экен. Жакшы, азамат, иштерге ийгилик, ака. Өргөн көктөбөдү. Мынакей, бул экөө чыгып келатат экен да. Экөө тура берсин, немеге алабыз, материалга. Жаңы сорттор булганбыз. Битти эле осты. Жок, нарадан чыгып келаткан айтам ствол. Жаңы сорттогу гиластарыбыз. Мындан эки таш ствол чыгыптыр. Битти эле экен булар. Эки ствол чыгыптыр да. Мыналар көктөбөдү, булар көктөбөптүр. Бул көктөп? Көктөп атыптыр, а. Муну? Булам көктөп атыптыр, а? А.